Bugünkü oyunga kanday dayardık, kanday taktika menen келдиңиздер? Эми бүгүнкү оюнга даярдык жакшы эле. Көчө мурдан бир команда менен ойногонбуз. Мурдан бир команда менен ойногонбуз. Бүгүнкү жакшы эле настрой балдардык. Бул команда эле күчтүү команда. Сиздердин буга чейинки оюнуңуздарда өзгөрүү болдубу? Өзгөрүү кандай? Баары эле жакшы эле, ошондой эле, ошол эле балдар, ошол эле аттар. Biraz жаңы аттар бар. Балдар ошол эле. Бүгүнкү оюнга кандай даярдык менен, тактика менен келдиңиз? Тактикабыз, даярдыгыбыз жакшы буюрса, көчөгөнү жеңилип калдык. Оомат тыя калды. Бүгүн эми оюн көрсөтөт. Кечээки оюндан курамды өзгөрүлдүбү? Бир аттардан же оюнчулардан кандай болду? Жок, өзгөргөн жок. Ошол эле аттар, ошол эле балдар, эч өзгөрүү жок. Assalamu alaikum, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, Көк Бөрүгү урмандары, КТРК спорт телеканалында Көк Бөрү мелдеш уланууда 2020 жылдагы өлкө президентинин кубогуна арналган турнир уланууда. Бүгүн 5 ноябрь күнү 1-чи лиганын алкагындагы акыркы чечүүчү делинген 3-чү турдук оюндар өтүүдө жана С тайпасындагы акыркы беттеш жергиликтүү Ысык Көл облусунун Мурас командасы дагы бир көлдүк Тор Айгыр командалары менен кез келет. Буга чейин эки команда тең өз тайпасында Айтамга, Талас облусунан келген Айтамга командасы менен оюн алып барган жана эгерде Мурас командасы Айтамганы утуп алган болсо, Тор Айгыр болсо Айтамгадан жеңилип калган. Андыктан Мурас командасында кийинки баскычка тактап айтканда тайпалык баскычта биринчи орун алып жарым финалга чыгууга жакшы мүмкүнчүлүк бар. Ал эми Тор Айгыр өзүнүн жүрүшүн улантыш үчүн бүгүнкү оюнда Мурас командасын жеңиши керек сөзсүз түрдө. Тор Айгыр командасы өзүңүздөр көрүп тургандай эле жашыл кийим менен оюн алып барат. Ал эми Мурас командасы көп-көк форма менен оюн талаасына чыккан. Азыр эми Бата менен оюн башталат. Ал учурда биз командаларга биз дагы ийгилик каалайбыз. Жакшы оюн көрсөтүп беришине ишенебиз. Эч бир жаракатсыз оюн өтүп кетсин. Амин. Анда эмесе командалардын курам менен бат-баттан тааныштырып алсак жакшы болот. Тор Айгыр командасы биринчи команда капитаны Уларбек Сейдахмат уулу,
Алдыдагы аргымагы Торка, экинчи Арген Кеңешбеков, Торхам, үчүнчү Акылбек Калыкулу, Токмок аргымагы менен 4-чү Калыс Жумабеков, Чавалекей аргымагы менен оюн таласына чыккан 5-чү Бек Эрмегулу, Бек Тору, 6-чы Темирлан Шаршебаев, Лексус аргымагы менен 7-чү Атай Жакыбалиев, Шамкулак аргымагын минип чыгат, 8-чү Адилет Нурланбеков, Тайсон аргымагы менен 9-чу Азамат Карыбаев, алга 10-чу Бекжан Самудинов, минген аргамага Лимон, 11-чи Айбек Айыпулу, астындагы аты Дубай, жана 12-чи Эрмек Токталиев, Дакон аргамагы менен бүгүнкү оюнга чыккан команданын жетекчиси Адилет Касымбеков, команданын башкырмачуучусу Байыш Кадыкеев. Ошол эле учурда Мурас командасында курамын тааныштырып коёлу. Биринчи команда капитаны Нурбек Байелиев, минген аргымагы Сахап, экинчи Мээримбек Осмоналиев, үчүнчү Тилек Конушумбаев, төртүнчү Эржан Талантбекулу Капрал, бешинчи Майрамбек Абдылдаев, алтынчы Назар Конушбаев, Гүлцара менен 7-чи Нурбек Чолпонбаев, Көкмончок, 8-чи Жаныш Конушбаев, Золотой аргымагы менен 9-чу Бешекке Кадырбекулу, алдыдагы аргымагы Пират, 10-чу Урмат Абдышулу, аракет менен чыккан 11-чи Дастан Качкынбаев, капитан аргымагы менен 12-чи Жанболот Кайдыбаев, анын алдыдагы аргымагы Ал Кара, жетекчиси Бексултан Анарбекулу, башкырмачуучусу Тургунбек Осмонов. Анда эмесе оюн башталды, курамдарды тааныштырдык. Ошондой эле башкы Калыс Эсенкул Нураков экендигин айтып өтөлү. Мына экраныңыздардагы Эсенкул Нураков кыргыз көк бөрүсүнүн легендасы. Дээрлик бир топ жашка барып калганына карабастан учурда Кыргызстандагы эң бир тажрыйбалуу эл аралык даражадагы Калыс экендигин айтып кетебиз. Буга чейинки бардык көчмөндөр оюндарында катышкан. Өз учурунда 80-чи жылдардан баштап улак тартып келе жаткан бул Эсенкул агайыбыз өзүнүн карьерасын 1986 жылдан баштап баштаган айтып өтөлү. Ал ортодо Мурас командасы алгачкы улакты таштаганга жакындап келүүдө жана эч бир кыйынчылыксыз бул жерде эми Торгай Кыр командасынын оюнчулары кайда жүрөт деген суроо жаралат. Жана Мурас командасынын оюнчусу Бейшеке Кадырбекулу ошентип 2-чи мүнөт аяктап бара жаткан кезде эсепти ачты да койду. Бул жерде кайтылоодон байкайлы, эми эч бир оюнчу жок. Торгай Кырдын оюнчулары кайсыл жакка кеткен түшүнүксүз. Бейшекке Кадырбекулу мындай мүмкүнчүлүктү текке кетирген жок. Демек эсеп саны 1-0. Эсенкул Нураков жөнүндө сөз кылып жатканбыз. Кыргыз көк бөрүсүнүн легендасы өзүнүн карьерасын 1986 жылы баштаган. Анда Талас облусунун курама командасын ойногон. 1989 жана 1990 жылдары Советтер Союзунун ат үстүндөгү спорт оюндарына катышып, алгачкы жылы Краснодар шаарында өткөн 1989 жылы, андан кийин 90 жылы Пятигорск шаарында барып эки турнирде тең байгелүү кайткан. Кыргызстан курама командасы алгач алтын байгени багындырса, кийинки жылы күмүш байгеге ээ болгон. 2009 жылдан бери калыстык милдетти аткарып келет. Өзүнүн карьерасында бир гана жергиликтүү оюндарда гана калыстык милдетти аткарып келбестен, эл аралык оюндарда дагы жадыласа, мисалы 4 жыл мурун Казакстан өткөн дүйнө чемпионатында дагы Кыргызстандын атынан дал ушул Эсенкул Нураков барып калыстык милдетти аткарган. Ал ортодо Мурас командасынын кезектеги чабуулу бул эле Жаныш Конушбаев улакты өзүнүн такымына баскан жана өзүнүн тайказанына жакындап келип чабуулду узартып чаап бара жаткан кези. Алдыда албетте бул ирет Торгай Кыр командасынын коргоондуу бөлүгү өзүнүн ордунда тосуп чыгууга жетиши, бирок ошентсе дагы
Дагы да болсо Назар Конушбаев бул ирет жакындап келгени менен тайгазанга таамай улакты багыттай алган жок. Ошентсе дагы экинчи теп менен чабуулууда Иржан Талантбек уулу биринчи жерден болуп улакты жерден алды жана чабуулду улантып жаткан кез азыр командалаш менен биргеликте ыргытууда бул Урмат Абдышуулу. 10-чу катарсанда Урмат Абдышуулу, Иржан Талантбек уулу экөө биргеликте эсеп санын өзгөртүүдө. Ержан Талантбек уулу Капрал аттуу аргымак менен оюн көрсөтүүдө жакшы эле жогору кылдамдыкта келип тайгазанга кептелген жана тайгазанда анын өнөктөшү Урмат Абдышуулу ага жардамга келген жана биргеликте эсеп санын 2-0 өзгөртүп койду. Албетте Тор Айгыр командасы буга чейинки беттеште Айтамгадан жеңилип калган. Андыктан бүгүнкү оюнда Мурас командасы албетте фаворит болчу. Себеби дегенде Тор Айгырды утуп алган, Айтамганды болсо Мурас утуп алган. Эми мындан кийин логикалык жактан алганда албетте Мурас командасы күчтүү экендиги буга чейинки эки оюндун жыйынтыгы менен биз билип баамдап алсак болот. Азыр болсо дал ушул оюн талаасынын ортоңку бөлүгүнө чийилген тегерек чийинде жекеме-жеке тирешине күбө болобуз. Жекеме-жеке тирешти кайсыл оюнчулар чыгат азыр баамда билип туралы. Тор Айгыр командасынан Каласы Жумабеков чыккан, бирок Каласы Жумабеков анан мына дегиче Жаныш Конушбаев улакты алды дагы андан ары чабуулантууга жакындап бара жатат. Бул жерде бир оюнчуну артта калтыра алабы? Анын Жаныш Конушбаевдин золотой аргымагы чындап күчтүү экендигин биз көрүп биле алдык жана Жаныш Конушбаев башын айткан ылдамдыкты өрчүтө албаса дагы атаандаштарын тайказанда жетип келгенин биз көрдүк. Андан ары чабуулду ийгиликтүү аяктаганга алардын кудурети жетүү байкап туралы. Дагы да болсо улак азыр жерге түшүп калганын биз көрдүк жана бул ирет улакты кайсыл тарап биринчи жерден болуп жерден эңип кетет. Бул эми чоң суроо албетте оорчулук жаралууда, бирок ошентсе дагы Мурас командасы уламдан улам биринчи жерден болуп жерди улактан эңип кетип жатат. Бул эми Мурас командасынын күчтүүлүгүнөн кабар берет десек туура болот. Мурас командасы Айтамганды 5-2 эсебинде уткан. Эң кызыгы ал оюнда Айтамга биринчи мүнөттө жана оюндун акыркы мүнөтүндө эсеп санын ачышса дагы ортодогу мүнөттөрдө Мурас командасы 5 жоопсуз голду жарата алган. Жыйынтыгында 5-2 эсебинде жеңишке жеткен болчу. Азыр болсо Тор Айгыр командасы биринчи эле бөлүктө ири эсепте жеңүүгө жакын барууда, бирок ыргытылган улак Нурбек Чолпонбаевдин аткаруусунда тайказандан орун алган жок. Бул жерде бир аз шашып кетти, өңдөнөт Нурбек Чолпонбаев. Анын жыйынтыгында улак кайрадан эле жерге кулап түштү. Демек жерге калган улакты ким биринчи жерден болуп өйдө көтөрөт аны баамдап турабыз. Анан эми Тор Айгыр командасы болсо өз учурунда Айтамгага 2-6 эсебинде жеңилип калган жайы бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына буга чейинки оюндары жөнүндө кыска токтолуп кеттик. Азыр бул кайтолоодон бир аз аты мүдүрүлүп кеткен. Жыйынтыгында аягына чейин салганга үлгүрбөй калды, алыс аралыктан ыргытылган. Жыйынтыгында бул ирет чабуул гол менен жыйынтыкталган жок. Ошентип эң негизгиси бул жерде ат дагы чабандес өзү дагы эч кандай бир жаракат алган жок. Эң негизгиси демек оюнду улантууга алар албетте даяр. Биз болсо андан ары жүрүшүбүздү улантабыз. Оюн уланууда, дагы да болсо жекеме жеке жана бул тирешти кайрадан эле Мурас командасынын оюнчусу күчтүүлүк кылып жаткан учуру. 5-2 Кадырбек уулу дароо улакты жерден эңди дагы атаандашын тайказанын көздөй бет алды жана бул жерде эмне кылды? Тор Айгырдын оюнчусу Калас Жумабеков албетте жекеме-жеке оюнчусу, бирок коргонууда өтө эле алсыз экендигин бул жерден бизге көрсөтүп койду. 5-2 Кадырбек уулунда эгерде чыныгы коргоочу болгондо чып жармашып аягына чейин
Ага тоскоолдук жаратууга аракетин кылмак эле. Эсеп саны 3-0. Алгачкы 10 мүнөттө эле Мурас командасы ишенимдүү түрдө алдыга озуп бара жатат. Бул деген эми Мурас командасы С тайпасында жиңүүчү болуп жаңы финалга чыгууга абдан жакын дегенден кабар берет. Дагы да болсо Улак жерден Birinci olup Muras'ın oyuncusu Ercan Talantbek oğlu yenip ketti. Bir oyuncunu aldap öttü da anı artta kaltırdı. Jana özünün kapral attı argımağı menen baş aylantkan ıldamdıkta kele jatat. Бирок эми гана biraz токтогондой таасир калтырууда. Байкап туралы. Жана эсеп саны 4-0. Ercan Talantbek oğlu Azamat. Алдынан bir коргоочу чыкса да аны буйтап өтүп Таягазандын капталынан бара жатып, Улакты сала кетти. Кайталоодон байкап туралы, мынакей Таягазандын капталынан кетип бара жатып, Улакты таштаганга үлгүргөн экен. Азамат Ержан Талантбек уулу менен аты Ар Капрал. Албетте, Капрал деген аргамактар эми көп, эң белгилүүсү бул эми буга чейинки оюндарда Рустам Тыналиев дагы Алдыдагы аргымагы Капрал экенин билебиз. Бочинко оюнда да Капрал аттуу аргымагы менен алдагы алыс аралыктан бир эмес эки кооз голду жарата алды. Бочинки Сарыөзөн Атбашы командалардын ортосундагы тирешти. Ал ортодо биз андан ары оюнду улантабыз. Тор айгыр азырынча эч бир атаандаштарына каршы айла амал иштеп таба албай жаткан учуру. Мурас командасы эмне кылат? Бирок сөзүнүн атаандашын айбы же болсо дагы да болсо эсеп санын мындан дагы көбөйтүүгө аракетин жасайбы. Азырынча Улак Жанболот тактап айткандай Эрмек Токталиев те, бирок Эрмек Токталиев атаандаштарынын аракетинен улам Нурбек Байлиевдин таптак айтканда Нурбек Байлиевдин тоскоолдугунан улам ар кайсыдан оюн талаасын таштап кетүүгө мажбур болду. Жыйынтыгында жекеме жеке тирешин көрмөкчүбүз. Мурас командасынан 5-2 чыккан экен. Буга чейинки аракетинде дагы 5-2 дал ушундай эле жекеме жекеде жеңип алып дароо эсеп санын өзгөрткөн жайы бар. Ага каршы Темирлан Шаршебаев Lexus аргымагы менен бул ортоңку бөлүккө чыккан экен. Азыр жакшы Lexus өзүн чабандесине мыкты мүмкүнчүлүк түзүп бергени менен Темирлан Шаршебаев өз учурунда Улакты такымында баса алган эмес. Анын ордуна дал ушул 5-2 Кадырбек уулу дал ушул милдетти аткарды дагы жана дароо эле аттын башын Тайказанды көздөй бурду жана чоң алдамдыкта келе жатат. Тоскоолдук жарата турган эч бир оюнчу жок. Бирок эми гана салайын дегенде артынан келип буга чейин ката кетирип койгон Темирлан Шаршебаев өз катасын оңдогон болчу. Бирок 5-2 Кадырбек уулу үчүн бул кеп эмес экен. Экинчи ирет аны кайрадан алдап өттү дагы эсеп санын өзгөрттү дагы койду. 5-2 Кадырбек уулу экинчи салымын салды өзүнүн бул оюндагы. Жана дагы да болсо Темирлан Шаршебаев 25 жаштагы Темирлан Шаршебаев эми өзүнөн 3 жаш улуу 5-2 Кадырбек уулуна эч бир айла амал таба алган жок. Анан мында дегенче биз кайталоону көргөнчө Мурас командасы 6-чы Улактын дагы сүрөтүн тартып отурат. Урмат Абдыш уулу Улак сартка таштал Арзамат өзү биринчи болуп Улакты жерден эңип кетти дагы дароо аны салымга айландырды. Караңыздарчы көрөбүз жана рахат алабыз. Мурас командасы бүгүн эми Тор айгыр командасына мүмкүнчүлүк берүүнү ойлогонда жок. Биз эми ачыгын айтканда эми бул биринчи гана бөлүк 13-чү гана мүнөт оюнду ушул жерден деле токтотуп койсок болчу да. Кайрадан 7-чи Улакты салынып калганга абдан жакын келүүдө жана 7-чи Улакты дагы биз көрүп кой алдык. Назар Конушбаев Гүлсары аргымагы менен бул жерден өзүнүн күчтүүлүгүн көрсөттү дагы койду. Чапкан аты Чингиз Төрөгулович Айтматовдун Гүлсары чыгармасындагы башкы каарман. Караңыздарчы бүгүн Тор айгыр командасы бул командада негизи эле тактика деген жоо өнөт.
Korgonuuda атаандаштардын оюнчунун кантип коргош керек, кантип өзүнүн тайгазанын сакташ керек? Бул оюнчуларда азыр андай айла амал жок. Мүмкүн чынында эле Мурас командасы алардан бир топ эсе күчтүү экендигин далилдеп тастыктап жаткан учуру борбордук бөлүккө улак алып келип ташталды. Жекеме-жеке тирешине күбө болобуз. Албетте, жарым финалда буга чейинки биринчи лиганын алкагында А тайпасында жеңүүчү болуп чыккан Алатоо командасы чыкты. Аними Б тайпасында жеңүүчү аталган Келечек командасы дагы экинчи жарым финалчы болгон. Эми үчүнчү жарым финалчы дагы аныкталып калганда Аял Мурас командасы болот өңдөнөт. 14 мүнөттүн ичинде эле чоң айырмачылыкты арбытып алды. 7-0 Жаныш Конушбаев чыккан экен. Ага каршы Темирлан Шаршенбеков. Буга чейинки аракетине дал ушул Жаныш атаандашын бир эмес бир нече жолу алдап өтүү менен салымды жараткан болчу. Бул ирет Жаныш улактын көтөрө албай колдон жерге түшүрүп улакты колунан кармай албай жыйынтыгында жерден улак теңип кетүүгө башка өнөктөштөрүнө жана атаандаштарына шарт түзүп берүүдө. Дагы да болсо караңыздарчы, талаш жана бул талашта биринчи жерден болуп кайсыл тарап улак теңип кетет байкап тура алып, бардык оюнчулар бири бирине мүмкүнчүлүк бербөө менен алек. Жана мындай жыш жайгашкан оюнчулардын алдында улак калып калды. Жана улак теңип кетүү да оор болчу, бирок оор дегече Мурас командасынын оюнчусу акыры бул ирет дагы жерден улакты эңип кетүүгө үлгүрдү. Жана түз эле атаандаштарын тайгазаны жайгашкан жака ылдамдыкты күчөтүп бара жаткан кези, бирок улактыр кутууга мүмкүнчүлүгү болбой калды. Эржан Талантбек уулу эмне кылат? Дагы бир жолу айланып анан чабуул жасайбы? Жок, алыс жакын аралыктан эле бир оюнчуларды алдап өттү дагы. Эржан Талантбек уулу дагы кайрадан өз ысымын таблого жазып койду. 8-0 эсеп саны Мурас командасы ишенимдүү түрдө алды да. Демек Мурас командасы эми кийинки бөлүктөргө даярдана берсе болот. Кийинки бөлүктөрдө дал ушул буга чейин биз белгилеп өткөн Келечек, ошол эле Алатоо командаларына канчалык деңгээлде каршылык жарата алат аны убакыт көрсөтөт. Бул биз айтып жаткан С тайпасынан башка дагы алдыда Д тайпасындагы акыркы оюн бар. Анда Көкжал командасы менен Жумгал жааты бири бирине каршы ора пара келишмекчи. Дагы да болсо Тор Айгыр өзүнүн алгачкы чабуулун жасаган аракетин көрөт. Бул ирет Адилет Нурланбеков, Азамат жерден улакты эңип алган, бирок калыс азыр капталда калыс өзүнүн желегин өйдө көтөрдү. Бул деген улак аутка өтүп кеткендигинен кабар бермекчи. Эми ортого ким чыгат? Жаныш Конушбаев чыгышы мүмкүн. Ошол эле Бишке Кадырбек уулу буга чейин чыгып жаткан жана биз биринчи айткан Жаныш Конушбаев дароо эле ортого түшкөн жана биринчи аракети менен эле ал дароо улакты өзүнүн карамына өткөрүп алып, бирок дароо эле оюн талаасын таштап кеткен экен. Ошентип кайрадан эле жекеме-жеке тиреши акыркы дээрлик 2 мүнөт калган учурда кайсыл тарап бир аз эргиликтүүрөөк болот, аны байкап туралы. Азырынча эч кандай бир жыйынтыктар жок. Бул ирет эми Тор Айгырдан Бекжан Самудинов чыккан экен, ал эми Мурас командасынан алмашуу жок. Дагы да болсо Жаныш Конушбаев дал ушул жекеме-жекеде өзүнүн күчүн сынап жаткан учуру. Демек 10-чу катар сандагы Бекжан Самудинов азыр бул ирет ортодон улакты эңип алган, жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүп, бирок андан ары чабуулду уланта алган жок. Азыр кайрадан Тор Айгыр командасына да жакшы мүмкүнчүлүк бар. Себеби дегенде Мурас командасы
жакта Мурас командасынын тайказаны жакта тегерек чийинде күрөш уланат. Эгерде ошол жерден улак теңип кетип андан ары катандашын тайказаны көздөй баруу бир топ эле жеңил аралыктагы. Аспирок Агаровстан кайрадан эле Мурас командасынын оюнчусу бул ирет дагы жеңүүчү болуп чыкты жана Бешерке Кадырбек уулу акыркы секундаларда чабуулду көздөй бара жатат жана чабуулду кандай жыйынтыктайт байкап туралы. Ага каршы оюнчулар аз эмес, бирок ошентсе дагы өнөктөштөрүнөн жардам күтүүдө. Бирок азырынча өнөктөштөрү тараптан эч кандай жардам жок. Ага Ростон өзү жалгыз Бешерке Кадырбек уулу 9-чу салымды жазды дагы өз исимине. Жыйынтыгында 9-0 эсеп. Биринчи бөлүк дээрлик аяктап бара жаткан кезде Бешерке Кадырбек уулу дагы бир жолу өз исимин жасууда. Ооба, биринчи бөлүк аягына келип жетти. 9-0 Мурас командасы алдыда. ТРК Спорт телеканалынан алыстабай туруңуздар. 10 мүнөттүк тыныгуудан кийин биз сиздер менен кайрадан угушабыз. Андан бесе кеттик. Мурас Тор Айгыр командалардын тиреши уланууда. Экинчи 20 мүнөттүк башталууда. Бирок эми оюн кандай тарзда уланат, аны айтуу кыйынга турууда. Канчалык деңгээлде экинчи бөлүктүк командалар кызыктуу оюн көрсөтө алат бизге. Себеби дегенде беттештин тагдыры биринчи бөлүктө эле жыйынтыкталып белгилүү болуп калгандай. Эсеп саны 9-0. Мурас командасы ар бир экинчи мүнөттө уламдан бирден салым жаратып отуруп акыры ушундай бир чоң айырмачылыктагы жеңишке келе жатышат. Эми Тор Айгыр командасынан дагы биз мыкты чабуулдарды, саламдарды көрүп калабыз. Дал ушул экинчи бөлүктөгү алгачкы чабуул азырынча Тор Айгыр командасынын оюнчусу тарабынан ишке ашып бара жаткан, бирок өзүнүн атын буралбастан аутка чыгып кетти. Демек жекеме жеке тирешин алгачкы эле мүнөттөрдө биз көрөбүз. Буга чейинки жекеме жеке тиреште дагы Мурас командасынын оюнчулары Жаныш Конушпаев баш болгон, Бейшеке Кадырбек уулу, ушул эки оюнчу Эржан Талантбек уулу дагы айтор бир нече оюнчулары жекеме жекеде чыгып өздөрүнүн күчүн сынап жаткан жана алардын баардыгына дал ушул Мурас командасынын оюнчулары ийгиликтүүрөөк болуп келүүдө. Тор Айгыр азырынча жекеме жекеде дагы атаандаштарына утулуп калууда. Азыр Урмат Абдыш уулу 10-чу катар санындагы аними ал Жаныш Конушпаевдин золотой аргымагын минип туруп ортого түшкөн экен жана азыр сол такымына баскан кези жана чабуулду издеп жаткан кези десек болот. Мүмкүн азыр дароо эле өнөктөшүнө өткөрүп берүүнү аракетин көрөт. Ооба, өткөрүп берүү жасалды. Бул жерде Урмат Абдыш уулу Жаныш Конушпаевге берген экен. Жаныш Конушпаев дароо эле тайказанга жакындап келет жана ыргытат дагы эсеп санын өзгөртөт. Бул жерде толук түрдө түшкөн эмес экен, бирок кайрадан кайрылып келип толук түрдө 100% деңгээлде улакты тайказанга салды. Жаныш Конушпаев эсеп саны 10-0. Бул эми болгону 22 мүнөттүн ичинде ушундай эсеп саны катталып жаткан кези. Кайрадан улак азыр стартка алып келинип ташталышы керек, байкап туралы. Дагы да болсо Мурас командасынын оюнчуларында албетте кандайдыр бир мотивация жоголду деп айта албайбыз. Алар дагы өзүн көрсөтүүгө дагы да болсо кандайдыр бир деңгээлде даярдык көрүп өзүн күчүн сынаган аракетин көрүүдө. Себеби дегенде алдыда аларды жарым финалда күчтүү гана командалар күтүп турат. Ал ортодо Эржан Талантбек уулу кайрадан бир нече секунд ичинде эсеп санын өзгөрттү дагы койду. Эржан Талантбек уулу бул жерде эми
Көп теле сөз айтуунун кажети жок. Уламдан улам киргизип жатканда Мурас командасынын салымдары адатка айланды бара жатканда Эми Тоо Айгыр командасы болсо дагы да болсо коргонууда эч кандай бир оюн алып бара албай жаткан чагы. Кайрадан улак стартка ташталды жана бул ирет дагы Мурас командасынын оюнчуларына биринчи жерден болуп аракетин көргөнү менен ушул жерде жакшы мүмкүнчүлүк бар. Тоо Айгырдын оюнчусу такымга басты. Бул жерде атандашын тайгазанына жакындап келгени менен Мээримбек Осмоналиев тажрыйбалуу Мурастын коргоочусу ага мүмкүнчүлүк берген жок. Жакшы эле мүмкүнчүлүктү Эрмек Токталиев алган болчу Тоо Айгыр командасынан. Бирок ал жерден улакты эңип алган соң өзү улакты такымга баскан экен. Ал эми атан тайгазанга жакындап келгенде кайрадан ошол такымдан улакты көтөрүү бир аз оңойго турбайт. Азыр эки четинен эки оюнчу Эрмек Токталиевке тоскоолдук жаратып, акыры сүрмө топ өзүнүн милдетин аткарды дагы аутка чыгарып жиберди. Азыр болсо дал ушул Мурас командасы Тоо Айгырга коргонууда кандай оюн алып барыш керек экендигин көрсөтүп, практикалык негизде көрсөтүп жатат. Өңдөнөт буга чейинки аракеттеринде мына Мурас жада калса чабуулда эмес коргонууда мыкты экенин көрсөтүүдө. Тоо Айгыр командасы чабуулга мүмкүнчүлүк алган кезде укмуштуудай бир жакшы салым салганга жакшы шарт түзүлсө дагы коргонууда эч бир кымтыксыз оюн алып барып жаткан кези Мурас командасынын оюнчуларындан даярдыгында бул оюн болгон маанайына азырынча эч кандай бир суроо жок. Бешеке бул ирет дагы сол такымга баскан экен жана андан ары жүрүшүн улантат жана эмне кылат азыр өзүнүн тайгазанына жакындап келип андан ары атандашын тайгазанын көздөй аттын башын бурду дагы чоң ылдамдык менен кетип бара жаткан кези анын алдынан тосуп чыга турган оюнчу бар. Бирок ал канчалык деңгээлде тоскоолдук жарата алат аны айтыш кыйын. Бул болсо Тоо Айгырдын оюнчусу Айбек Айыпулу болчу. Бирок азыр өнөктөшүн күтүп, бирок өнөктөшү жок эле өзү дагы бул салымды ишке ашырууда. Бешеке Кадырбек уулу Азамат эсеп санын дагы бир жолу өзгөрттү дагы койду. Кайталоодон байкап көрөлү. Ооба, бул жерде бир оюнчу анын артынан кууп бара жаткан болчу. Бирок Бейшекенин командалашы Майрамбек Абдылдаев келди дагы анын жолун тороду. Жыйынтыгында Бейшекеге тоскоолдук жарата турган эч бир оюнчу калган жок. Жана эсеп саны 12-0 Мурас командасы алдыда. Кайрадан эле улак стартка ташталды жана улак качан болсо жерде болбосун тегерек чийиндин ичинде болбосун 99% Мурас командасы ээлеп кетип жатканын биз белгилөөдөбүз. Дагы бир жолу байкап белгилеп кетели жана бул ирет дагы ошондой эле амал ишке ашырылды. Эжан Талантбек уулу улакты жерден эңди андан ары өзүнүн алдыдагы ырмагы Капрал менен оюн өткөрүп жатканын көрсөтүүдөбүз. Оюн өзүнүн оюн өткөрүүдө бир аз атандаштарын нары бери бастырып бир аз өзүнүн жалпы көрмандарга бир оюн кызыктуу оюн тартуулаганга аракетин жасаган болчу. Бирок андан ары аутка чыгып кеткен учуру болуп калды. Эми болсо эмне дейбиз, кайрадан эле ортоңку бөлүктөгү жекеме жеке тирешине күбө болобуз. Урмат Абдышуулу чыккан экен ортоку жекеме жеке тирешине. Ага каршы Калыс Жумабеков. Азыр Калыс Жумабеков кайка кетти түшүнүксүз. Ал ортодо Урмат Абдышуулу ыңгайлуу деңгээлде улакты алды дагы өнөктөшүнө дароо өткөрүп берди. Өнөктөшү чабуулду көздөй бет алып бара жаткан кези
Жаңылбасам бул Жаныш Конушбаев жана ал нургутулган аргы улагы жерге түшкөн жок жана Азамат бул жерде 11-ci катар сандагы Айбек Айыпулу дагы бир жолу атандашынын улагын тайгазанга ташталып бара жаткан жерден тартып алууга үлгүрдү. Кандайдыр бир деңгээлде чоң чеберчиликти жасаганын дагы белгилеп өтүшүбүз керек. Азамат. Бирок эми бул сейф десек болот. Сейф канчалык деңгээлде командага жардам берет? Так айтуу мүмкүн эмес. Дээрлик оюндун жыйынтыгы белгилүү болуп калды. Эгерде бул эсеп саны теңелип турган кезде же болбосо эсеп саны 1-2 салым айырмачылыгында болуп турган кезде бул сейф андан дагы барктуу, андан дагы маанилүү болмок болчу. Бирок азыркы учурда 12-0 эсебинде жеңилип жаткан кезде анчалык деле барктуу боло бербейт. Азыр болсо 8-ci катар сандагы Жаныш Конушбаев атынан кулап түшкөн, бул учурдан пайдаланган тор айгырлык оюнчу Бекжан Самудинов. Анан дагы улак азыр Эрмек Токталиевке берилген экен. Эрмек Токталиев уламдан улам атандаштардын тайгазанына жакындоонун аракетин көргөнү менен эч бир майнап таба алышкан жок. Албетте, тор айгыр командасы чабуулда бир аз эч кандай бир креативдүүлүктү көрө албай жатабыз, же болбосо чабуулдагы аракеттери дагы жакшы жүрбөй жатат. Мындан тышкары коргонууда дагы алар алсыз. Азыр эми эки тарап тең, баардык абалды билип, түшүнүп, баардыгы чечилип калгандай эле таасир калтырууда. Жада калса, мына ортоңку бөлүктө тегерек чейинде жекеме-жекке тирешип өтүп жаткан агар болсо, анын өнөктөштөрү алыс аралыкта болчу. Эми гана баардыгы жакындап келди. Бул деген эми эки тарап тең, бири жеңишке даяр, экинчиси жеңилүүгө даяр экендигин, ошол эле кезде макул экендигинен кабар бермекчи. Мурас командасы кайрадан Эржан Талантбек уулунун аткаруусундагы чабуул жана Эржан Талантбек уулу эсеп санын өзгөртөт. Эржан Талантбек уулу Азамат 13-0. Кайталоодон дагы бир жолу байкап көрөлү. Эржан Талантбек уулу эми ушул жерден эртерээк бир айламалды көрсөтсө болмок. Эрмек Токталиев атандаш оюнчусу тайгазанга салган кезде андан кийин гана урдурган экен. Бул эмнени күтүп турду? Атандашынын тайгазанга келип салышын күтүп турду, айтор түшүнүксүз. Быйылкы жылы алгачкы жолу ушундай республикалык деңгээлдеги көк бөрү боюнча ийремелдеш өтүүдө. Былтыркы сезон клубтар арасындагы оюндар акыркы жолу август айында эгемендүүлүк күнүнө арналган президенттин кубогу мелдеши болгон. Анда Достук командасы жогорку лигада чемпион болсо, 1-ci лигада Бакубат Талас алтын медалдардын ээси болгон. Мына ошондон кийин облустар аралык улуттар, улут көчмөндөр оюндары болгон Талас жергесинде. Анда Чүй облусу жеңүүчү аталган. Ал эми ошол учурдан баштап, дээрлик сентябрдан баштап ири бир мелдештер орун алган эмес. Демек бул дээрлик бир жылдан ашык убакыт ичинде жалпы көрөрмандар да күтүп, көрөрмандар да сагынып калган жайы бар. Бардык командалар албетте жылдын башында эч ким 2020 жылы ушундай таризде окуя уланып кетет, ушундай дүйнөдө пандемиялык абал ушундай оорлошуп кетет деп эч ким ойлогон эмес. Жыйынтыгында баардыгы эле план боюнча алгачкы ири мелдеш Нооруз байрамына арналган турнир өтмөк. Баардык командалар, кээ бирлер февраль айынан, кээ бири март айынын башынан баштап даярдыктарды көрүп баштаган. Албетте алгач эч кандай бир оюндар болбойт деген жаңылыктар чыккан эмес. Кийин гана абал оорлоп баштаганда март айынан башынан бир аз сөздөр чыгып баштаган, март айынын 10-дорунда так даана
улам, авал орлошкондон улам белдеш бул бой жылдырлат деген ойнор пайтылган аягында авал өтө эле орлоп кеткенден кийин толук түрдө белдеш жокко чыгарган болчу. Ал ортодо кезектеги аракет жана караңыздарчы, бул жерде 5-2 Кадырбек уулу дээрлик улакты тагазанга салып койгон кезде тор айгырдан Калыс Жумабеков дээрлик түшүп бара жаткан улакты кайрадан сыртка тартып алып отурат. Бирок ошентсе дагы да болсо чабуул уланууда 5-2 Кадырбек уулу акыр аягына чейин улакты атаандаштарына бербей өзүнүн карамагында сактап калганга үлгүргөн экен. Азыр өнөктөшү анын атын жетелеп келе жатат жана бир атаандашын артта калтырганга өнөктөшү жардам берди. Демек өзү эми ушул дээрлик 5 секундадай даярдык көрүп анан кийин гана салымды жаратты. Ушул убакытта дээрлик 5 секунд ичинде жылкы аргымак менен канча деген метр аралыкты басып өтсө болот, ошол аралыкта, ошол убакытта тор айгырдын оюнчулары кайда жүрөт деген суроо жаралбай койбойт. Буга чейинки таймдарда дагы, буга чейинки мүнөттөрдө дагы ушундай эле суроолор пайда болгон. Азырынча тор айгыр командасынын оюну жалпы көрмандарга, көгбөрү сүйүүчүлөрүнө бир аз түшүнүксүз болуп турганы ачык айкын. Буга чейинки сөздү улай андан ары уланта турган болсок, ошол учурда дагы эки тарапта барган талаштар болгон. Көгбөрү боюнча мелдешти өткөрө берсе болот, көбүрөөр болсо жок өткөрбөйлү деп ошол эле улакчылар, дал ушул көгбөрү чөйрөсүндө жүргөн инсандар дагы ар кандай эки тарапта ойлор айтылган. Бирөөсү көрмандарсыз деле өткөрүп түз эфирде көрсөтүлсө деле болмок деген ойлор жаралган. Бирок ага карабастан акыры өкмөт токтом чыгарып баардык иш чараларды токтото турган убактылуу жана анын жыйынтыгында мына Орус турнири да болбой калган. Кезекте Мурас командасынын чабуулу Эржан Талантбек уулу дагы да болсо жаны тынбаган Эржан Талантбек уулу азыр өнөктөшү Назар Конушбаевко өткөрүп берди улакты. Назар Конушбаев азыр эми бир оюнчуну артта калтырды, бирок ошентсе дагы анын жолун торой турган дагы да болсо тор айгырдын оюнчулары ага тайказанга жакындаганга мүмкүнчүлүк бербей жатат. Ушул жерден бир айланып өтсө жакшы болмок, дал эле ошондой аракетке барууда. Ага каршы азырынча Эрмек Токтодиев мыкты тарезде ойноп жатат. Азыр чагымда улак жерге түшүп калган соң жеке жеке тиреши орун алат, өңдөнөт. Эки тарапта ойлор болуп акыры мелдеш толук түрдө болбойт деген чечимге келишкен. Жыйынтыгында март айындагы турнирлер болгон эмес, андан кийин апрель айында, май айында дал ушул абал илдет абдан өрчүп өнүгүп кеткен, абал оорлоп кеткен жыйынтыгында 10 май турнири болот деген ойлор дагы сөздөр да чыккан эмес. Себеби дегенде абал ушундай болуп турганда көгбөрү жөнүндө ойлоо дагы мүмкүн эмес болчу. Кийин абал кайрадан жай айында жакшырып баштаган улам акырындап. Анын жыйынтыгында 31 август күнү ири мелдеш болгон президенттин кубогуна арналган турнир өтөт деген сөздөр чыккан. Бирок 31 августта дагы болбой калган кандайдыр бир себептен улам. Бирок акыры мына ноябрь айында биз бул көгбөрү майрамын сиздер менен чогуу биргиликте көрүп жатабыз. Буюрса биз бул турнирдин 3-чү күнүн дагы артта калтырып бара жатабыз. Бул 3-чү күндүн эсебиндеги 5-чи оюн, алдыда дагы акыркы 6-чы оюн бизди күтүп турган учуру. Ага чейин дал ушул Мурас тор айгыр бизге жакшы оюн алып барууда. Эми оюн бир тараптуу болсо дагы негизгиси кызыксыз эмес. Себеби дегенде салымдар бар, тор айгыр дагы өзүнүн оюн көрсөтүү аракетин жасоодо. Бирок эми Мурас командасынын чеберчилигине баа берип койсок жарашат. Экинчи бөлүктүн бүтөөрүнө 2 мүнөттөй убакыт калган кезде дагы да болсо Мурас командасы улакты өздөрүнүн карамагына өткөрүп алды. Азыр тайказанын артында жашынып андан кийин чабуулга барыш мүмкүн жок. Жашынбай эле дароо оң канат менен чабуулду арттырып бара жаткан кези анын ортосунан тосуп чыга турган оюнчуларды дагы өзүнүн өнөктөштөрү
үнөктөштөрү жауап отурат. Азыр болсо Жаныш Конушбаев эмне кылууда? Ал саралыктан узатылган сокку бар болчу жана 10-катар санындагы жаңылбасам Торайгырдын ойунчусу Бекжан Самудинов арттан келип булакты өздөрүнүн карамагына өткөрүп алды. Азамат Бекжан Самудиновдун укмуштудай оюнун көрө алдык, бирок ошентсе дагы дал ушул Торайгыр командасынын тай казаны жанында эки тараптын оюнчулары жык жайгашкан жана улакты дагы болсо тартыш үстүндө. Эми гана кайрадан эле Мурас командасынын оюнчусу такта өткөн Нурбек Чолпонбаев улакты өзү тарапка тартып алгандай, бирок Бекжан Самудинов дагы кара күчкө ээ. Бекжан Самудинов ага толук түрдө тартып кетүүгө мүмкүнчүлүк берген жок. Эми жерге ташталып калган улакты эңип кетүүгө аракетин көрүшөт, бирок экинчи бөлүктүн убактысында дээрлик бүтүп калганын эске ала турган болсок, азырынча эч кандай бир жогору кылдамдыктагы чабуулдар жасаганга аракетин деле көрүшпөйт. 20 секунда. Ооба, азыр эми 20 секунда калган кезде оюнчулар андан ары оюнду улантууну каалашкан жок, бардыгы эс алууга кетип бара жаткандай. Негизи азыр жекеме-жеке тирешин көрмөк болчубуз, бирок убакыт бүтүп калгандан улам биз эми тыныгууга кетебиз. Демек бир нече көз ирмемдерден кийин сиздер менен кайрадан амандашабыз. Ага чейин КТРК Спорт телеканалы менен бирге болуңуз. Торайгыр жана Мурас командаларынын ортосундагы оюн уланып жаткан кези 3-3 20 мүнөттүк. Албетте 3-3 20 мүнөттүк бул эми дайым эле чечүүчү бөлүк деп айтылып келет. Кайсыл команданын күчү күчтүүрөк, кайсыл команда мыктыраак, дал ушул 3-3 бөлүк чечип кирет деген ойлор бар эле, бирок бүгүнкү оюнга ал сөз туура келбейт. Себеби дегенде 3-чү бөлүк башталганга чейин эле эсеп саны экраныңыздарда көрүнүп тургандай эле 14-0 Мурас командасынын пайдасында. Жана эми акыркы 20 мүнөттүктө Торайгыр командасы көңүл жубатарлык салым салган аракетин көрөт. Бул турнирдеги акыркы оюн Торайгыр үчүн, аны өздөрү да жакшы түшүнүп жатат. Андыктан эң негизгиси өздөрүнүн көңүлүнө жаккан, өздөрү рахат алып ойной тургандай оюн өткөрүп жок дегенде 1-2 салым салганган аракетин кылышса жакшы болмок. Албетте бул жерде эми Мурас командасы бир топ тажрыйбалуу болушу мүмкүн, бирок бул жерден атаандаштары күчтүү экендиги көрүп коркуп калуунун кажети жок. Себеби дегенде корккондон эч качан бир жыйынтык чыкпайт, корккондон жүрөк жарылбайт деген жакшы сөз бар. Анын сыңарындай бул жерден коркуп отурбастан өзүнүн оюнун көрсөтүп рахат алып жок дегенде күйүрмандар үчүн бир салымды салып койсо Торайгырга ошол деле жетиштүү болмок. Эми азыркы бүгүнкү күндүн биринчи жана экинчи бөлүгүндөгү оюндардын жүрүшүнүн жыйынтыгында айта турган болсок, дагы да болсо улак азыр тартышта. Мурас командасынын оюнчулары дагы да болсо ортодогу айырмачылыкты көбөйтүү менен алек. Бул эми Мурас командасы өзү буга чейинки Айтамга менен болгон беттеште дагы күчтүүлүгүн көрсөткөн, бирок Айтамгадан мынчалык деңгээлде укмуштуудай күчтүү экендигин далилдей алган эмес. 5-2 эсебинде Айтамга өз учурунда мыкты туруштукту жарата алган Мурас командасына. Азыр болсо Торайгыр командасы улакты өзүнүн карамагына алды жана дароо эле күчтүү ылдамдык менен бара жаткан кези жана бул жерден эмне болду? Улакты сала албай калды жана өзү дагы жаракат алып калды, өңдөнөт. Улакты салам деп өзү тай казанга тийип андан соң колу тийди же болбосо төш жагы тийип калды, өңдөнөт. Байкап туралы.
Oo, bu yerde birok ulaktın üstüne ön deygende oldu. Birok oşentse daha biraz. Buna Baratat, Baratat, Tezcar'dan Baratat. Albette, Korkut mu? Hazır. Hazır. Oyuncunun havalı bardığı жакшы. Демек ki biz oyunu улантууга даярбыз. Эрмек Токталиев biraz колун коксатып алганда карабастан башка бардыгы жайында. Мындан кийин 2 мүнөттөрдө аны биз оюн талаасынан күтүп калабыз. Аны мен беттеш өзүнүн жүрүшүн андан алып улантпакчы. Кайрадан Торай Кыр командасында Улак Торай Кыр командасы буга чейин чабуул жасап жаткан. Андыктан Улак Торай Кыр командасына берилди дагы бул оюндагы алгачкы салымды салууда. Бек Эрмегулу 5-чи катарсандагы Бек Эрмегулу командасынын алгачкы салымын салып койду бүгүнкү оюндун эсебинде. Кайталоодон каралы эң мыкты аракетин көрдү. Бул ирет Бек дагы буга чейин көнүктөш ысымал эле тайказанын бортуна жабышып калган, бирок бул жай гана түшкөн болдук. Андыктан баары жакшы, оюн андан ары жалгашат. Улак аутка чыгып кетти. Мындан улам Улакты кайрадан оюн талаасынын ортоңку бөлүгүндө чийилген тегерек чийинге алып келип ташталышы керек. Жана биз жекеме жеке тирешин көрмөкчүбүз. Сегизинчи катар саныдагы Мурастын оюнчусу Жаныш Конушбаев бул ирет ортого чыккан эмес. Ал болгону Улакты ошол чийиндин так ортосунда жайгаштырууга жардамын көрсөткөн. Анын ордунда Мурастан Урмат Абдыш уулу чыккан. Ал эми Торгай Кырдан болсо Темирлан Шаршебаев. Байкап туралы, кайсыл оюнчу бул ирет ийгиликтүүрөөк болуп чыгат? Буга чейинки аракеттерден, буга чейинки тирештерде көбүрөөк учурларда дал ушул Мурас командасы дээрлик бардык учурда десек деле жаңылган болбойбуз. Жекеме жекеде жеңүүчү болуп чыгып жатышкан. Азыр болсо Урмат Абдыш уулу өзүнүн аракетин көрдү. Бул ирет ал Жаныш Конушбаевдин золотой аргымагын минип алган экен, бирок азыр колунан Улакты 11-чи катар саныдагы Айбек Айып уулу тартып алды, бирок андан ары чабуул улантууга жол ала алган жок. Демек кезектеги жекеме жеке тирешин азыр биз чогу биргеликте күбө болобуз. Эртеңки күнү биринчи лиганын алкагындагы жарым финалдык беттештер орундалат. Ал эми жогорку лигада болсо негизги тайпалык баскычтагы чечүүчү оюндар орундалат десек жаңылган болбойбуз. Ынтымак командасы ат башы менен кез келсе, А тайпасынын алкагында Б тайпасында болсо достук жана жаш күч командалардын кызыктуу тирешине күбө болобуз. Дал ушул достук менен жаш күч командасы кызыктуу оюн куруп берээринде күмөнүбүз жок. Достук командасы албетте дайыма күчтүү болуп келген. Аны дагы биринчи оюнда Карабурага каршы беттеште далилдей алган. Ал эми жаш күч командасы быйыл гана жогорку лигага жогорку лигага кошулбасын мыктылыгын көрсөттү. Ал дал ортодо 9-чу катар сандагы Бейшеке Кадырбек уулу өзүнүн өнөктөшү менен чогуу биргеликте эсеп санын өзгөрттү. Эржан Талантбек уулу ага көмөктөшкөн жана ошентип эсеп санын өзгөрттү дагы койду. Бейшеке Кадырбек уулу канчанчы голун жаратып жатат айтуу кыйын. Буга чейин бир эмес бир нече жолу айырмаланган Бейшеке Кадырбек уулу. Андыктан бул ал үчүн оңой эле иштерден болуп калды. Өзгөчө Торай Кыр командасынын тайказанын камалы ал үчүн көп тили кыйынчылык жаратпай жатат, өңдөнөт. Жогорку лига жөнүндө сөз кылып жатканбыз. Жогорку лиганын алкагында
эки беттешүүдө тынтымак атпашы, экинчи солсом эң бир көзгө толумдуу оюндардын бири достук жаш күч. Жаш күч командасы жаңы гана негизделгенде карабастан, былтыр биринчи лигада оюн көрсөтүп, быйыл жогорку лигада оюн өткөрөт. Жана бүгүнкү оюнда Кара Бурадага каршы беттеште канчалык деңгээлде күчтүү экендигин бардык көрөрмандар көрүп бере алды. Демек достук менен жаш күчтүн тиреши оңойго турбары белгилүү иш. А бул оюнда болсо жекеме-жеке кайрадан уланууда. 3-чү бөлүктө Мурас командасы алдыга ашыккан жок, бул эми көрүнүп турат. 2 бөлүктүн жыйынтыгында 14-0 эсебинде жеңип жаткан. Азырынча 3-чү бөлүктө эсеп саны 1-1. Демек Мурас командасы эми толук түрдө ою кийинки жарым финалдык беттештелер ким менен кездешет, кандай оюн көрсөтөбүз деген ойлор азыр уже каптап калгандай. Ал эми Торбайгыр командасы болсо ушундай учурдан дагы пайдалана албай, айласыдан ортоңку бөлүктө атаандашынын жерден улак деңип кетишин гана күтүп турушат. Албетте көк бөрү учурда эми дүйнөлүк деңгээлге чыгуусун бардык эле көрөрмандар кааласа керек. Албетте улуттук көчмөндөр оюндарында же болбосо президенттик кубогун алган ички турнирлер болгон жакшы, бирок ошондой эле учурда жок дегенде улуттук курамалар арасында, улуттук курамалар арасында гана эмес, клубтар арасында дагы бири бирине каршы оюндар өткөрүп турса эл аралык деңгээлде андан дагы жакшы болмок. Ооба, эл аралык мелдештер мурга чейин болуп келген, бирок расмий түрдө Азия чемпиону деп биринчи ирет Азия чемпиону 2013 жылы Казакстанда өткөн, 2016 жылы Экспонун аркасында дүйнө чемпионаты өткөн, андан соң дүйнөлүк көчмөндөр оюндары болду. Жыйынтыгында Казакстан менен Кыргызстан курама командаларынын ортосунда тиреш бүгүнкү күнгө чейин уланып келет. Биз аны муну айтып бүткүчү 16-чы убакты Мурастын оюнчусу салды дагы эсепти 16-1 өзгөрттү. Азыр эми бардык оюнчуларды жада калса калсы дагы көрөбүз, эч жака шашпайт. Алар эми формалдуу түрдө ойноп жатат. Албетте убакыттын бүтүшүн гана, убакыт бүткөн соң гана расмий түрдө жеңүүчүнү аныкташыбыз керек расмий түрдө. Бирок биз дагы, сиз дагы жалпы ушул жерде турган бардык ипподромдо көрүп жаткан, ипподромдо иштеп жаткан бардык инсандар Мурас командасынын жеңишин албетте күтүп билип турат. Ал ортодо Торайгыр экинчи салымды салды. Бул Арген Кеңешбеков. Арген Кеңешбеков экинчи улакты салды. Эми бул учурда ачык айтышыбыз керек, Мурас командасы тиешелүү түрдө тоскоолдукту эле жараткан жок. Натыйжада Торайгыр командасы оюндагы экинчи улакты салып койду. Ал эми Мурас командасы мындай учурларда оңой эле атаандашына түзүп берип кое бербейт. Себеби дегенде алгачкы аракеттерден эле, алгачкы мүнөттөрдөн эле Мурас командасынын коргоонуусу канчалык деңгээлде мыкты экендигин көргөнбүз. Андыктан мындай шарттар бардык эле учурда, бардык эле оюнчуларга бериле бербейт. Кайрадан улак стартка ташталды. Өзүңүздөр көргөндөй эле азырынча эки тайпа тең бул эсеп саны менен макул экендигин көрүдөбүз. Азырынча дагы да болсо Торайгыр командасынын коргонууда чоң катага жол берди жана жыйынтыгында Мурастын оюнчусу Назар Конушбаев бул ирет ал өзүнүн аргымак эмес. Буга чейин ал Гүлсарын минип жүрсө, азыр болсо Урмат Абдышуулунун аракет аргымагын минген. Демек Назар Конушбаев ошентип аракет аргымагы менен 17-чи улакты салууда. Бүгүнкү күндө дээрлик оюн талаасына чыккан Мурастын бардык оюнчулары айырмаланды, өңдөнөт. Жада калса мына коргоочулар дагы өз учурунда өз сөздөрүн айтып улакты тайгазанга ыргытып коюп жатышты. Азыр болсо улак чийинден чыгып кеткен экен. Демек кезектеги жекеме жеке тирешине ортоктош болобуз. Мурас командасы бул
командада дагы жаш оюнчулар аз эмес. 1999-1998 жылы төрөлгөн оюнчулар бар. Эң эле тажрыйбалуусу бул Нурбек Байлиев, команда капитаны жана Мээримбек Осмоналиевдер. Алар тежелүү түрдө 32 жана 35 жаштарда. Ал эми калгандары албетте бир кыйла жаш, бир кыйла тажрыйбасы анчейин эмес оюнчулар. Ал ортодо Мурас командасы кайрадан эч бир кыйынчылыксыз атаандашын тайказанына келди дагы улакты таштады. Эржан Талантбекулу бул ирет жана ошентип ортодо айырмачылык уламдан улам өсүп бара жатканына күбө болуудабыз. Тор айгыр командасынан болсо 2 оюнчу бар. Эко тең 20 жашка жетерек бирөөсү Адет Нурланбеков, экинчиси Азамат Карыбаев 18 гана жашта. Ошондой эле эң тажрыйбалуу оюнчулардын ичинен бул ирет дагы бул командадагы команда капитаны Уларбек Сейдакмат уулу. Ал 1988 жылы жарык дүйнөгө келген. Бирок бул жогоруда аталган оюнчулардын көбүн биз бүгүн оюн талаасынан көрө алган жокпуз. Андыктан жаш оюнчулар көбүрөөк бул турнирде ойногонго мүмкүнчүлүк алып жаткан учуру. 15-чи мүнөт өзүнүн сапарын картып барат. Алда дагы 5 мүнөт убакыт калды. 5 мүнөттө эч нерсе деле бир олуттуу маселелер, олуттуу чечимдер чыгарылбайт. Болгону командалар формалдуу түрдө оюндун бүтүшүн гана күтүп турмакчы. Мүмкүн бири-биринде белеги ретинде салымдарды салганга жардам берет. Азыр болсо 12-чи катар санындагы Мурастын оюнчусу Жанболот Кадырбаев ошондой эле тарызда өзүнүн атаандашына жакшы мүмкүнчүлүк түзүп бергенде, тескерисинче тоскоолдук жаратпастан мүмкүнчүлүк түзүп берди жана ал мүмкүнчүлүктү Адет Нурланбеков жаза баскан жок. Караңыздарчы, бул жерде Жанболот Кайдыбаев азыр чогуу биргеликте өзүнүн дарбасына, өзүнүн тайказанына улакты таштаган экен. Бул эми автогол деп айтуудан алыспыз. Ошол учурда көпчүлүк бөлүгүн дал ушул Адет Нурланбеков өзү алып барып салган. Жана ана муна дегиче дагы бир жолу ушундай эле мүмкүнчүлүк түзүп берүүдө. Эми убакыттын бүтөөрүн түшүнүп калган Мурас уламдан улам эле атаандаштарына чоң бир тоскоолдук жаратууну көздөшкөн жок. Болгону алардын катарында мыкты оюнчуларды бар. Ошентип алар жөн гана көрүрмандар үчүн көңүл жубатарлык салымды салуушуна көмөк көрсөтүп жатышат. Азыр жердеги улакты кайрадан Мурас командасы эңип алды. Тилек Конушбаев бул ирет жана Тилек Конушбаев оң канат менен акырындап чоң ылдамдыкты кошпостон акырындап келе жатат. Дагы да болсо бизге Эржан Талантбек уулун көрсөтүүдө. Жок, бул Тилек Конушбаев экен. Дал ушул Талантбек уулунун атын капралды мине алган. Азыр ал бир оюнчунун алдады, экинчи оюнчунун алдады жана тайказанга жакындаганда ага мүмкүнчүлүк жаралган жок. Бирок экинчи аракетинде акыры эсеп санын өзгөрткөнгө жакын барган болчу. Бирок акыркы аракеттеринде гана дал ушул тайказанда жаган тайказанда орун алган улакты сыртка чыгарып ийди дагы беттеш кайрадан жекеме жекеде гана уланары белгилүү болду. Эсеп саны 18-4. Ой, бара келди. Кайрадан Мурас командасы чекти, басты. Манастын акуласы баратат го. Мына кыргыздын өмү менен айтат. Анда эмесе Мурас командасы кезектеги аракетин көрөт. Бул ирет Мээримбек Осмоналиев биз жогоруда белгилеп өткөн эң бир улгайган оюнчулардын бири. Эми Жанболот Кайдыбаев 99 жылкы алгара чапканат алгара баратасын чапканат кажеткисей
Жана ошентип 18-чи мүнөттө артта калып бара жаткан кези жалпы көрмөндөр үчүн дагы бул оюн аябай эле узакка созулуп кеткендей таасир калтырууда. Себеп дегенде Тоор Айгыр командасы бүгүн ачык айтканда Мурас командасына бираз да болсо тоскоолдукту жарата алган жок, атаандаштыкты жарата алган жок. Мурас командасынын оюнчусу азыр өзүнүн тайгазанына келди да андан кийин бир оюнчуну артта калтырып дароо эле тагазанды көзө бет алып бара жаткан кези жана убакты салат экен. Жок, дароо эле салууну каалаган жок, көздөгөн жок бул Жанболот Кайдыбаев. Мүмкүн ал болгону убакты өзүнүн пайдасына өткөрүп жаткандыр, ким билет. Андан кийинки аракетинде ал өзүнүн командасынын эң чеп алган улагын өткөрүп берүүдө. Мурас командасы жок, тамашалап койдуңуз деп бир бурулуп алайын деди, бир бурулуп алайын деди. Жана ошентип эми мындай саламдар бизге адатка айланып калган 19-чу салым. Назар Конушбаевдин пайдасында жазылды бул ирет. Жана дагы да болсо бизге кайтылууну көрсөтүүдө акыркы 19-чу салымдын ал ортодо акыркы 30 секунда дагы старт алып жатканын айта кетели. 30 секунданын ичинде бир чабуул жасаганга жакшы мүмкүнчүлүк, убакыт жетишелик, бирок мындай чабуулга барууга азырынча каршылык команда барат деген суроо ба? Себеп дегенде Мурас командасына деле бир улактын анчайын деле пайдасы жок, бирок ошентсе дагы аракетин көргөн, аракети болсо текке кетти дагы калды. Жана урматтуу телекөрүүчүлөр, Мурас жана Тоор Айгыр командаларынын ортосунда тиреш аягына келип жетти. Биз Мурас командасынын 19-4 эсебинде атаандашын жеңип, С тайпасында биринчи орун алышы менен куттуктайбыз. Жана команда дароо бул турнирдин жарым финалына жолдом алгандыгын дагы айтып өтөлү. Кызматыңыздарда мен Кубанч Мамединов болдум. КТРК Спорт телеканалынан алыстабай туруңуздар. Алдыда бүгүнкү күнгө арналган акыркы беттеш орун алат. Анда дагы Д тайпасындагы чечүүчү оюн кайсыл команда биринчи орун алып жарым финалга жолдом алат. Азырынча суроо ачык бойдон, бул суроого алдыдагы сааттардан чогуу биргеликте жооп издейбиз.